Талас районунун Шумкар Уя айыл аймагында кыз келиндер арасында волейбол боюнча мелдеш өткөрүлдү. Спорттук иш чараны Талас облустук волейбол федерациясы менен Альянс алтын компаниясы биргеликте уюштуруп берди. Мындай колдоо айымдарды кубантты. Мамлекетибиз өсүп өнүгө берсин. Биз спортту өнүктүрөлү. Дени сак эне, дени сак улут деп коет. Ошол урандын астында волейболду таштабай, дайыма спорт менен машыгалы. Анан бүгүн баардык командаларга ийгилик каалайм. Могу жерде камдаган кандай сонун белектер туруп атат. Мүмкүн болушунча ушуларды утканга аракет кылалы. Анан Алтын Альянс, Насирдин, силердин келип бергениңерге да чоң рахмат. Ушуну уюштуруп, кыз келиндер биздин Шумкар Уя айыл аймагында деп, биздин спортту көтөрүүгө кошкон салымыңар үчүн силерге терең ыраазычылык. Бар болгула, аман болгула. Мелдешке волейболго кызыккан Шумкар Уя айыл аймагындагы баардык кыз келиндер чакырылган. Айымдар үчүн уюштуруу тобу атайын медаль, диплом, кубок жана акчалай сыйлыктарды даярдап, көңүлдөрүн көтөрдү. Бул өтө жакшы нерсе деп ойлойм, анткени бул айылдагы үйдө бош отурган келиндер ойноп, алаксып, дагы ошондой эле ынтымакка чакырып, ушу биздин айыл өкмөттү айымдарды ынтымакка чакыруу жолунда болуп атат деп ишенем. Азыр баарынын көңүлдөрү жайдары жакшы. Уюштуруп берген үчүн Алтын Альянс компаниясына, ошондой эле волейбол федерациясына да терең ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү болуп аткан иш чараны Альянс алтын компаниясы тарабынан уюштуруп жатат. Шумкар Уя айыл өкмөтүнүн кыз келиндери арасында уюштуруп жатабыз. Бул максаты ынтымакка чакыруу, дени сак жашоо дегендей эле да. Анан акчалай байгелерибиз бар: кубок, медаль, дипломдор жана мыкты чабуулчу, мыкты оюнчу, мыкты тосмочу деген номинацияларыбыз бар. Ушу тамак аштарын уюштуруп, бүгүнкү кыз келиндердин маанайын көтөрүп, областной федерация менен биргеликте өткөрүп атабыз. Иш чарада волейбол федерациясынын өкүлү айымдарга ийгилик каалап, спортту сүйүүгө чакырды. Ошондой эле мындай мелдештерди уюштурууда Альянс алтын компаниясынын салымын белгиледи. Узун өмүр, спортивный бай, долголетие дегенди каалап кетишим керек. Мына акыркы жылдарда Альянс алтынга биз чоң ыраазычылык айтышыбыз керек. Зал арендовать этиш керек, топ алыш керек, приздерди алыш керек. Вот ошон үчүн мен силерди баарыңарды ушуга чакырат элем. Жаш кезиңерде мүмкүнчүлүк болсо, ойноп үйрөнүп алгыла. Жалпы аймактан жети команда чогулуп, күч сынашты. Айымдар биринчилик үчүн таймашып, жакшы оюн көрсөтүштү. Жыйынтыгында мыктыларга компания тарабынан даярдалган сыйлыктар тапшырылды. Жетекчиликтин атынан, өзүмдүн атыман чын жүрөктөн бүгүнкү оюн, бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм.